UFC boyunca dünya şampiyonu Valentina Shevchenko Oğuz şehrine geldi. Altangı saat 8.30'da Oğuz El Aralık aeroportuna gelip düştü. Shevchenko menen birge anın maşıktırıcısı jana apası da gelgen. Alarda bir katar jergiliktüü bilik ökülleri Kırgız'dın oymosu tüşürlügön çapan kiygizip joluk salıştı. Андан кийин Валентина Шевченко күйөрмандары жана журналисттер менен жолугуп кызыктырган суроолорго жооп берди. Ал алдыдагы пландары, UFC боюнча жетишкендиктери жана таймашка түшкөндө өзүн кандай алып жүрөрү тууралуу айтып берди. Все зависит от этапа в моей жизни, готовлюсь ли я к бою, либо я на восстановительном периоде. То есть, если подготовка к бою, то, конечно, более сильные тренировки, они нужно больше сосредоточения на тренировках. А если, допустим, это восстановительный период, то тренировка может быть полегче, но всегда тренировки присутствуют. И, как правило, начинается утро с тренировки. Чемпион кыз менен кошо келген апасы Элина Шевченко дүйнөнүн эң абройлуу делген 15 мушкердин катарына кирген Валентинанын балалык чагы. Биринчи таймашка түшкөнү жана ага кандай тарбия бергени тууралуу айтып берди. Еще и тренер. Поэтому я всегда с большим интересом жду всех боев, смотрю. Маалымат жыйынан кийин Валентина Шевченко алтын балалык жалпы билим берүү академиясынын окуучулары менен да жолугушту. Ал окуучуларга кол тамгасын жазып берди. UFC чемпионунун Ош шаарына келүүсү спортко кызыккан жаштарга чоң дем берет. Вы будут ли они выступать или нет, но спорт это всегда хорошо. Спорт это поддержание своего тела и хорошего духа, в хорошем настроении. Поэтому спасибо вам, храните их и я очень надеюсь, что они будут каждый день приходить и учиться с большим удовольствием, с большой радостью. И я хочу пожелать каждому ребенку самого счастливого, светлого будущего. Дүйнө жүзүндө 5000 ашуун UFC-ге окшогон, бизге окшогон ушундай турнирлер өткөрүүнүн канча мекеме болсо, ошонун биз ардактуу бир 30-чу орунду ээлеп турган кезебиз. Биринчиси, конечно же, UFC. Экинчиси, 30-чу биз туруп аткенбиз. Мен ойлойм, бул бир жыл мурун эле биз 115-чиле и буквально бир жылдын ичинде биз ушундай 30-чу орунга жеттик. Кыргызстанда туулуп өскөн Валентина Шевченко 2018 жылдын 9 декабрында аралаш күрөш боюнча дүйнөлүк таймашта жеңишке жетип чемпион болгон. Ал UFC уюмунун тарыхында эң жеңил салмактагы корун алган экинчи аял болуп калды. Айта кетсек, бул уюмга Кыргызстандан 3 спортчу кире алган. Ажибай Пайздин улу, Азамат Кубатбек улу, ТМЖ жаңылыктары. Поддерживают меня по всему миру и в частности Кыргызстану, России и Перу.